28-нчи майда Бишкек шаарынан 20 жаштагы кызды алып качып бара жаткан 29-30 жаштар чамасындагы эркек киши аны милиция бөлүмүнүн имаратында бычактап салды деген жергиликтүү мымыкаларда маалымат тараган. Назар Ньюс сайтында маркум Бурулайдын апасы Айда төмөнгүлөрдү билдирди. Эмнеси болсо дагы кызы мыкаачылык менен милициянын колунан өлдү. 3 сааттан ашуун милициянын алдында түнү ары бери чуркап жүрдүк. Көрсө мен жөн эле жүрүптүрмүн. Көрсө кызым ибак эле каза болгон экен. Ошентип кызымды Жайыл районуна караштуу номер 13 моргтон алып келди. Ыйлап сыктап кызымдын бетин карайын десем эле кызымдын бети жок. Кызымдын бетин жаап бекем ороп салышыптыр. Ошол жерде кызымдын бетин эмне мынча ороп салгансыңар? Ачкыла деп аштырдым. Кызымдын бети ушунчалык бекем оролгондуктан анын бетиндеги кездемени кайчы менен кыркып ачканга туура келди. Денесин көрүп шок болуп калдым. Ичинен тамагына чейин кескилеп салыптыр. Башы топко окшоп көлкүлдөп турат. Бир убакта эле бейтааныш молдо келип, тез кызыңарды жерге бергиле, кызыңар даяр, жууп тазаланган. Бул кыз шейит кетти, жаназа буйрубайт, тез жерге бергиле деди. Төмөндө видео тасма маек толугу менен. Эске сала кетсек, 27 майда Жайыл райондук ички иштер бөлүмүндө Марс Бөдөшов үйлөнүү үчүн ала качып кеткен 19 жаштагы Бурулайды бычактап өлтүрүп, кыздын денесине жигит N+B деп жазган. Андан кийин өзүнүн дагы бычактаган. Такталбаган маалыматтарга караганда Марс Бөдөшов өзүнө 4 жолу бычак сайган. Булак Назар Ньюс чекит кейче. Апа саламатсызбы? Кызыңыздын аты кайра болсун. Кудай сизге сабыр берсин. Ушу айрым бизге жеткен маалыматтарга караганда ушул кызыңыз Бурулай ошол жактан сөөгү берилип келгенден кийин ак материалга ооруп анан үй көрүп барганда ачпагыла деген маалыматтар айтылып атат да эл арасында. Ошол сөздүн канчалык деңгээлде чындыгы бар? Түшүнүксүз болуп калды бизге. Билбейм, доктурлар ушинтип бизге балдарга айтыптыр, материал тартып келгилери. Тартып материалга көрүп келишиптир, ал жерде айтыптыр, жууп тазалап келдик ачпагыла дептир. Өзүңүздү материал таптыр, докторлордун акысы бар болуп келгенге жокпу? Мен ушуга нааразымын, бетин эмнеге ачпагыла деп турду. Эми бул жерде бир эме барбы, себеп барбы? Кызымдын бүтүн денелери кескиленген, баштары даже кескиленген, ичин жарып салыптыр. Бул уруксатсыз же эмессиз кылган иштери бул. Мени жашырып атат. Бул жерде дагы бир сыр бар деп ойлойм. Мен жүрөм сезип турат эне сезиминен. Мен ушуга да доктурлардан нааразы болуп турамын. Жакшына кайгылы бетин. Мен доктурлар ушу материал сатып келгиле деп айтабы? Ушуга мен нааразы болуп турам доктурлардан дагы. Бетин ачпагыла жууп тазалап койдук деген эмнеси бул? Ошол кызыңыздын сөөгүн алып келгенде молдо келип туруп эмне жаназа окутулуштун кереги жок деп айтты? Ооба, молдо келди. Биз чаңырып отурганда молдо келди дагы. Бизди чыгып турга деди. Биз сырткара чыгып турганыбызда молдо айтты, буну жууп тазалап берген турбайбы? Ушу боюнча ачпагыла, ушу боюнча көмүш керек, бул кызды 3 саат ичинде көмүлүш керек деп айтты. Анан менин жолдошум да кыйкырыптыр, кандай менин кызымды 3 саат ичинде, биз кыргыз болгондон кийин сууга албастан кантип көмөбүз? Бизде майрам суу деген болот, андан кийин чоң суу болот, эки сууга алыш керек бул кызды. Биз ачып көрүшүбүз керек бул кызды. Жок, андай шарыятта жок, бул кыз шейит кетти. Бул кызды ачпагыла 3 саатка жеткизбей көмгүлө деп ушинтип эле биз нааразы болуп молдону кетирип салдык. Анда билгениңди кыл деп молдо кол шилтеп кетип калды. Башка молдону алып келдик. Ал кадимки жаназа да буйрубайт деди ошо молдо бизгечи. Бул жаназа буйругунда асынып алыптыр бул кыз. Өзүн өзү жанын кыйган жок да, бирөө кыйып атат буну. Биз вообще баарына нааразы болуп атабыз. Нааразы болгон жерибиз бизге чындык керек. Бизге чындыкты чыгарып беришиңерди сурайбыз. Апа, ал молдону тааныйт белеңиз? Жок, ал молдону тааныбайм. Кандайча биз эми мына бүгүндөн өзүбүзгө кичине эме болуп иликтеген баштап атабыз.
Ага чейин билдик деп сураган жокпуз эч кимден. Ал кандай болуп келип калды, бизге кандай түшүп калды ал молдо. Ал молдо бул жердин молдолору эмес. Каяктан келди билбейбиз, бизге түшүнүксүз. Эми сураштырып туруп дагы айтабыз ачыгын, каяктан келген ал молдо. Ошол укук коргоо органдарынын айрымдары кыздын төшүнө жазуусу жок эле деген маалымат беришти. Жок, жок, буга мен кошулбайм буга. Мен өзүм кирген жокмун, менин кызым, өзүнүн эжеси, бир тууган эжеси кирди. Эки бир тууган эжеси бар. Доктор ал дагы. Ошо старший медсестра, доктор. Эки үч неменин отделениянын башчысы ал кыз дагы. Ошо кыз да кирип көрдү. И плюс журналисттер дагы келди. Бизди чыгарып туруп ошолор тартты. Кыздарын да суткага тартты, жана эжеси да тартты, журналисттер да тартты, бардык ыйлап чыкты. Көкүрөгүмдө жазып коюп турушунтип деп анан кантип биз аны жашырабыз, жазып койгонду. Биз кантип аны көрүп туруп кантип көрбөдүк дейт. Бардыгы көргөндөр айтып атпайбы, көрдүк деп. Мен көрбөсөм кыздарым көрдү, эжелери көрдү, журналисттер көрдү. Бизге чындык керек, бизге чындыкты чыгарып берсин. Ушу суранарым. Ушу дагы бир нерсени тактап коеюн. Сиздин өзүңүздүн болсоңуз, айрым массалык маалымат каражаттарында Бурулай Тыйыгыз менен 4 жылдан бери жүргөн, сүйлөшүп анан ата энеси каршы болгондуктан качып бараткан экен деген туура эмеспи, туура эмес ушул маалымат боюнча айтып койсоңуз. Жок, мен ага каршымын. Ал сөздү мен энелик сезим менен айтамын. Кызым эми жаштык кылып жаш сүйүүдө кимдин башынан өтпөй сүйүү болот. Жаштык кылып сүйлөшсө сүйлөшкөндүр аны. Мага бирок мен кызыма айттым. Кызым дедим, биринчи алып качып кеткем, келгенден кийин айттым отуруп, кызым сен эмне болду, жакшы көрөсүңбү ушул баланы? Мен кыздарымды баарынын атасы сурап туруп эле жакшы көргөндөрүнө берген. Кимисе жакшы көрсө алып качып кеткени болду, сөйкө салып үйдөн алып кеткендери болду. Менде 5 кыз бар болчу. 5 кызым бар мына, Бурулай менен 5-чиси Бурулай кызым. Ошону мен эмне отургуз сурадым, кызым айт жакшы көрсөң, жакшы көрөм деп айткыным. Сен жок апа, эми кичине мурда сүйүү болсо болгондур менде деди. Бирок мен тиги жигиттин аты Нурлан экен. Мен Нурланга неме кылам деди. Мен Нурланга турмушка чыкканды чечтим апа деди. Анда макул деп койдум. Ошогончо көздүн ортобузда сөз болгон эмес. Антип айткандан кийин эле 2 күндөн кийин Нурлан келип сөйкүрөп кеткен кызымды. Если кызым каршы болсо, Нурланга тийбейм десе, тийип балага тийем десе, Нурлан каяктан келип сөйкө салып кетет бизге? Кызымды мына сөйкө салган сүрөттөрү бар. Эгер кызымды мен зордуктап берип Нурланга аны сүйгөн болсо, кызым кантип күлүп жайнап туруп сөйкө салдырат? Ушуну дагы бир карасынчы, бир чындыгы барбы, жокпу? Бурулайдын акыркы күндөрү жүрүм туруму кандайдыр бир сизге бир башкача көрүнбөдү беле? Жүрүм турумдары жакшы эле болгон. Ойлонуп же болбосо кандайдыр сезимдер менен? Бурулайда мен сезимче Бурулайда коркуу пайда болуп калган. Коркуу, себеби ал коркутуптур. Тип подружкаларга да чалып мен ал бала ала качып кеткенден кийин кайра биз алып келип алгандан кийин келди. 2 күндөн кийин күндө келип атты апалары. 2 күндөн кийин атасы апасы болуп келиптир. Апасы да өзү сурайын кыздооздар мени, балам эме болуп атат, бир сурайын деди. Апасыга да Бурулай жообун айткан, ушул жерде туруп айттым мына үй ичинде кир, мен кирген жокмун. Кир айт деди эле, жок мен турмушка чыкпайм, мен чыкпайм мага деп айтты. Мен отурган эмесмин, мен зордоп кеткен, чыкпаймын деп Бурулай айтса, сен эмне апаңдарга айткан эмессиң, сөйкө салганда эмнеге айткан эмессиң деп кызга кыйкырып, апасы кыйкырганда тиги кызым урушуп болуп чыккан апасын, чык деп бир бир болду. Жолдо барайтканда алып качып кетип атканда менин нааразы болгон жерим буну мындай болгон. Жолдо барайтып кетип атканда, алып качып кетип атканда Парижге жеткенде кайтарсың, кайтарсың деп биз сурайлы кыздан кайтсын десек, акыры тартышып тартышып атып тии Марстын алпасы айтты, мына громкоско коюп сүйлөшөмүн азыр, кызыңар өзү барайткан деди, сүйлөш дедик. Кыздалар 3-4 бала болуп коркутуп алып кеткен. Сүйлөшкөндө Марс апасы кайт деди жолдон. Кайт дегенде бала менин эмем да, бала кайт дегенде мынтип айтты, громкосту угуп турдук мына үйдө отуруп, апасы деле бар, баары бар отурган. Мен барып кайтсам маршруткада могу жерде иштейт болчу. Мен маршруткада кантип иштеймин деди бала. Деди эле апасы айтты, сага барышка маршрутка куруп кетиптир, башка маршруткада иштей бересиң деди. Бул жерде сүйүү болгон эмес, кандай бир өчөшүү болгонбу? Эгер сүйүү болсо мен ол эмемде да кайсы жактан тажрыйба көрүп эле жүрбөйбүз. Эгер чындык сүйүү болгондо мен кызымды апа ошо жерде мен сүйөмүн, күйөм, өлөмүн, эмне кылсаң ошо кыл, мен алып кеттим уже деп коюп кетсе жарашат беле? Ошо эсе кайра бул бала өзүнүн жумушун ойлоп атат. Бул жерде адамдын тагдырын ойлобой эле. Мына ушундай болду.
А кийин алып калып үйгө алып келип алганыбыздан кийин кайра келип туруп, Урлай, эмне болду? Эмне болду? Жок, мен айттым го, Маршбайке дейт эле анын кызым, чоң да. Маршбайке, жок, мен болду, мен айттым го сизге, жообумду айтканмын, жообумду десе, баары бир сени мен түрмөдө чечсем алып качып кетемин. Өлтүрөмүн түрмөдө чечсем дагы. Деп ошентип айтып атканым, бул кыз дагы экөөн жалгыз коюп койгонбуз да. Бул кызым дагы угуп тур. Укканда дагы кубалап чыккан аны. Мындай сөздөр болуп аткан. Мен кызым эгер моундай чыгарышып да 3 жыл сүйлөшкөн бул кыз деп Мардике деп айтат экен. Бирок мен эмини өзүм үйдө отургузуп алып кызымдан сурагам. Кызым айт, сүйлөшкөн болсоң ким коркпай айт. Эгер сүйлөштүм деген болсоң ага неме кылайлык? Десем жок апам сүйлөштүм. Мен түшүнүп калдым. Мурда эмне баягы жашмалда болот да кимде сүйүү болбос. Болгондо бул турмуш деген башка, сүйүү деген башка. Мен кызым Нурланды тандаптыр. Нурланды тандадым деди. Нурлан Байке дейт болчу аны деле. Мен Нурлан Байкени тандадым деди. Ушундай болду. Ар ким ар деке ушак айта берет экен. Өлгөндүн артасынан Кудайдан коркпогондор көп экен. Ар кимдин баласы бар, кызы бар. Мен Кудайга салып коем сүйлөгөндөрдү. Орозокунун кызым орозо оозу менен кетти. Ар кимдин башына келгенде өзү түшүнөт муну. Баары айтат сүйлөшүп жүргөн кыз экен, сүйлөшкөндө сүйлөшкөндүр эми жашмаалда. Ал кызым тандаган Нурлан болсо мен эмне кылам? Мына сөйкө салганда деле кызым эсил Нурланды мен зордоп берип аткан болсом, кызым ыйлайт болчу, сыктайт болчу, салдырбайт болчу, туурабы? Бул жерде Гүлүм, мен Нурланды тааныбасам каяктан келет мына сөйкө салганында? Эже айтсаңыз, ошол бул кырсык дейин десек, башка кырсык дейин десек да болот, эми ошол жердеги милициянын кабинетинде болот беле? Ошолор келип сиздерден кечирим сурап же болбосо алдыңыздардан өттүбү, бирөө жарым келиштиби? Жок, алдан ал берки роудудан мага эч ким келген жок. Мага тиги кармап алып барган гаи балдар келди. Мен кызымды кармадым деп гаи бала мага звонок чалды эмне биз тиги Бермайскийде жүргөндө. Эже кызыңызды кармадык. Мына кызыңыз мен кызым аман эсенби десем, кызыңыз аман эсен сүйлөшүп алың деди. Телефонду берди, кызым мен сүйлөштүм. Кызым аман эсенсиңби? Сен аман эсенмин апа деди. Макул деп калдык. Ошондо жолдо барайттык да, жарым жолго жеткенде кызга кайра кыз чалды мага. Алсам кызымдын үнү. Кызым кандайсың, аман эсенсиңби? Апа кел атасыңарбы деди. Барайтабыз кызым, жакшысың десем жакшымын деди. Болду, ошончо язылды, сүйлөшпөй калдык. Биз барып роудуга бардык. Роудуга баргандан кийин эле барып токтоп туруп эле биз менен барган мына жерде сотрудник 4 бала барган. Алар өздөрү келди да кайра эле чыкты. Доктор биздин артыбыздан доктур кайдагыла деди. Кыз каякта каякта десек айдагыла айдагыла. Баргандан кийин булар түштү. Мен жолдошум менен куялам түштү, артынан мен түштүм. Мен түшүбүз пететпей калдым. Кайралар айтыптыр. Эмне келдик деп атасы сураса, тиги бала кичине милициялар менен каршылык кылган экен, неме кылып коюптур. Достатты бирдеке кылыптыр ошон үчүн деп. Мен кыйтылдым анан, баланын эмне кереги бар? Мага кызымды көрсөткүлө, кызым көрсөткүлө десек, кайра эле чыгып биз роудо кайдагыла деп койду. Биз кайра роудуга келдик. Роудуда биз 3 сааттан ашык турдук. 3 сааттан ашык турдук. Кызды көрсөтпөйт, эчтеке жок. Эшикке барсак туруп турууга кызыңар жазып атат дейт. Жазып атат дейт. Эчтеке жазган акыры мен туруп эле жадагандан тий балага чалдым анан. Да мага чалган байбалар номерин жаттап калдым эми. Мен ар бир саат өткөн сайын 20 мүнөт 15 мүнөт күтүп турайын деп акырып тий балага чалдым. Сен айтпадың беле менин кызым болду. Кана менин кызым көрсөтпөйсүң беле. Эже мен жумушкамын, кызыңызды апарып киргизип койгонмун деди. Роудуга кириңиз, кызыңыз ошол жерде. Мен апасымын десеңиз киргизет деп ал бала ошентип айтты. Кайра барып анан айттым роудудагыларга. Мени өлтүрсөң өлтүр, атсаң ат, мен кирем кызыма. Менин кызым орозо оозу менен. Бурда чоң тапочканы кийип алганда тиеде калып кетиптир тапочка. Душтан чыккан боюнча башына полотенце ороогон кызым. Ошончо дагы орозо оозу менен буту жылан, үстү жука боюнча келген менин кызымды. Оозун ачып туруп эле душка түшүптүр да мен келсем. Ошол боюнча көрсөт менин кызымды, адам өлтүрүптүр эмне кызым? Десем туруп туруңдан башка сөз айтышкан жок бизге. Тура турго, күтө турго, жазып атат, жазып атат. Бул келгенде том жаздырып атасың ар кызга. Эмне деп тактыр көрсөтпөй атты. Биз ошол жерде турдук. Кийин буну киргизип туруп неме жаздырыптыр. Зелине жаздырыптыр буга. Кайра чыгарып үйдү. Кайра дагы отуруп чыдамым кетти. Кайра кыйкырып кирдим. Көрсөт эле көрсөт. Начальник мен өзүм кирем, атсаң атып сал десем, мени чыгарып үйдү дагы буну киргизди кайра. Муну киргизип ошондо 3-5 мүнөт өткөндө муну киргизди. Бул кирди дагы 10 мүнөткө жетпей кайра чыкты. Кайра чыгып, айда, айда деди. Бул көрсөм, бул свет өзгөрүп калган да бунучу.
Вообще ана не болуп тур, айт, не болуп тур десем, жакшы кызым колуңузду кайрып коюп тур, тиякт экен деди. Кичине деп бул мени алдап коюп тур. А көрсө кыз ошондо буга кирип саат 3-тен 5 мүнөт өткөндө анан айтты буга кыздын өлгөнүн. Мен барсам реанимацияны эшигин алдыда бир орус сурашып тур. Кызым кана десем ал айтты, азыр укол бердик, кызым тынчып турайлы кичине деп койду. Мен жок көрсөтөсүңөр менин кызым эмне десем ызы чуу салба кызым азыр уктады кичине спокойтип турсун эме болуп тур дешип мени алдады ал жерде ошентип суук биз үйдө боюнча барганбыз а булар билген булар мага жолойт күйөө экөө мен буларга кыйкырам сиз эмне жүрөсүңөр врачтарга айт кирип мен көрүп чыгайын десем булар тияк эле басат тияк эле басат көрсөттү акыры мени алдаштырдылар милиция болуп булар келип көрсө кыздын өлгөнүн булар уккан экен да а мен үйгө барсын дешип булар мени алдап кызым жакшы айылды мага дары берди суу берди анан иштим бул айтты үйгө барып сен кийинип кел мага кийим алып кел анан ага чейин кыз өзүнө келип сага кийип көрөбүз кызды деп мисларым айтты байке мен калайын десем жок байке бизге керек жазып берип турат деди мени ошентип үйгө алып келип ташташты үйгө алып келип барайын десем кел атат мына сүйлөшүп алып мына кел атат байке кел атат деп бул жерде коңшулар баары чогулуп алышыпты муну мен сүйлөсөм азыр барабыз ал 8:00 чыгабыз ал мен ага ишенип отура бериптирмин мени бул жерден чыгарышпай ушу мен келгенде мен уже бул жерден эшикке чыксам булар кыргыз үйдү тигип кызымды алып келип жаткызып коюшуптур жаткызганда ошо моного менен оролуп кызым жанагы айткан сөзүм бизге ушу чындык керек бизге чындык бул жерде бирсыбаг 40 секунд дагы ошо эме болуп атат да бул жерге бул жерде бир неме бар бизге интервьюсун уктум бир неменин ким эле ошо нурлан нурлан начаев деген интервью берип атат мынтип айтты өз кулагым менен уктум интервьюсун бул айтат бул иш 40 секундда болгон тиги жерде кыз менен баланы сурап атканда тергөөчү дейт эшик такылдаптыр эшик такылдаганда тиги чуркап кеткенде кыздын астына бала чуркап кирип барып эшикти жаап алыптыр ушу кандай бул жинди киши да бунун ойлобойт бунун охранник эшиктин алдында охранниктер эмнеге турат бул автомат менен охранник мени киргизбеген охранник кызым ошол жерде турганда эшик такылдаса бул тергөөчү эмне үчүн чуркап барат тиги жерге ушу милицияларга да ушу эмелерге нааразымын мен чындыкты айтпагандан кийин апа ошол марстын ата энелери чыгып сиздерден кечирим сурап же болбосо кандайдыр бир байланыш болдубу жок бизге телефонго чыкпады кызымды алып келген күнү кирген экен могу жерге биз ыйлап отуруп ким киргенин билбей калып кийин тиги кызым таанып калыптыр да чыгып кет деп кыйкырганда кыз угуп чыгып кет деп кубалашып чыгарып жиберди чындыгы апасы бетин тандай кылып мени текшергенге болуп келиптир ушу ушукызым бизге чындык керек бизге чындыкты ачып бергиле мени жаш күндөгү кызым чыркырап кете бербей чындыксыз мен доктурга деле нааразымын эмнеге чүмдүктө бороп салып аны жууп койдук да кабап койдук ачпагыла деп берет бул жерде бир неме бар биздин уруксаты могу жерде могу жер нези басылып ушу тим эле топтой кылып коюптур башын кесип